Ошондо күлүп койдум дебейсиз. Күлүп койдум дедик. Куда касалдым дейт ана. Караса. Аркан бул терминатор болуп калыптыр байкемдин телефону. Муну сатасызбы эми эмне кыласыз? Ушуна жинтап коюп бердик да. Нугачы колун айтып турам. Насыпчын ака бизге дагы, жоксун. Чындыгында аябай проблема да. Жумушка шашканда, башка шашканда көзүң чачырап калат. Чындапчы мунаны көрүп сүйүндүм. Дагы бир жолу жаш болду. Видеону баштан тартабызбы деп ойлоп калдым эле. Сиз иштер жакшы, иштер атасызбы? Бул биздин домбулабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Биз бүгүн Азия Сторду жарнамага тартканга келип калдык. Маринонун 5-чылыктан чыккандан кийин Маринский пассажга кирип эле түзүнөн барганда Перекрестиктин жанына жайгашкан туугандар. Бул жерде кыргыздардын продуктовый дүкөнү бар, 6-чылыктан чыкканда эле Курт деген Раяна деген өзүбүздүн эжекебиздин жерге чайханасынын бурчунда. Келип чай ичип туруңуздар, эжекебиз эмне ачыптыр да. Буйрусандан тартып беребиз. Жанагы жылдын аягына карата аябай чоң арзандатуу баштаптыр. Айфондорго жана башка нерселерге, телефондорго дагы. Бизден алыспай туруңуздар. Бизди бүгүнкү ушул видео аябай кызыктуу болот деген ишеничтебиз. Негизи буга чейин тартылганда айфондор аябай продажа болду эле да, чындыгында просмотр туу өтүп кетти эле чындыгында. Биздин канал Гореячий, андыктан лайктан бирден басасыздар. Биз менен ар дайым чогуу болгон подписчиктерим, ассаламу алейкум. Жаңылар подписка коюңуздар, жүрүңүздөр, көргөзөлүк. Мынакей Айтулуу Азия Сторго жетип келдик. Перекрестиктин оң жагында, Перекрестиктин аягына эле келгенде. Ама экинчи кабатта Куржун, Степкросс, Омат деген өзүнүн кыргыздардын кийим дүкөндөрү дагы бар. Көрүңүздөр анда. Чындыгында аябай көп биздин катталуучулар билип калды бул жерде. Акыркы роликтен кийин келгендер болду. Видеонун башында эле айфондорго арзандатуу башталыптыр. Полный телефондорго арзандатуу бар экен деп сөз баштадым. Эл менен амандашып, биринчи ошолорду көргөзөлүк. Ошондой эле ассаламу алейкум мекендештер. Кайрадан ушу Иса келип калды. Сиздерге реклама кылып, жакшы жаңылыктарыбыз менен бөлүшүп, ошо көргөзүп кетели деп бүгүн Исаны чакырдык эле. Аны баштайлы анда. Баштадык. Айфондорду жүрүңүздөр. Биринчи келелерден акырдан баштайсыз болбойбу? Акырдар уже тартылган. Видеонун аягына коебуз шефтерди. Мынар Тизип коюпсуз. айфондор азыр бизде эң мындай өзгөчө жаңылыгыбыз, айфондор азыр бизде наличие болуп калды. Мурункуга окшоп заказ кылып күттүрүп отурбайбыз. Кудай буйруса, ошо келесиздер, наличие всегда болот, алып кетесиздер. Көпчүлүк учурда эми наличка болот да. iPhone 16 Pro Max'тар туугандар азыр бүт чекеден алып көргөзө берейин. Эң эле азыр новинка болуп жаткан iPhone 16 Pro 256 Gold түстө. Самый популярный телефондорубуздун бири ушул. Бааларына айтып кетейин, 123 000 болот. Бул бүгүнкү күнгө. Айфондордун баалары күндө өзгөрүп турат. Себеби курска байланганда долларгача. Вот. Чет мамлекеттен келгендиктен курска байлануу эмнеге доллар, сага доллардын эмне тиешеси бар деген комментарийлерди көп окуп калабыз. Туугандар тилекке каршы ушу тиешеси бар, андыктан баалары күндө өзгөрүп калышы мүмкүн. Бул бир. 16 Pro Max'тар тоже ошо биз только популярный түстөрдү алып келебиз. Полный мондай запечатанный болот достор. Ишеничтүү, баягы келип, ачып, 1 жылдык гарантиялары менен булардын баасы бүгүнкү күнгө 130 000 болуп жатат. 130 000. Бул айтылган бааларга стекло, чехол жана башка аккаунт, чыгыса телефон бүт настройка кылып беребиз достор. Ушундай. Анан iPhone 15 Pro Max'тар, Pro'лор, алар дагы жаңы всегда наличие бар. Аябай көп сатылган iPhone 13төр дагы бар. Монда алып көргөзүп коеюн. iPhone 13 достор. Жаңы бул да запечатанный 128 гигабайт 54 000 бүгүнкү күнгө. Стекло чехол. Жаңы. 13 самый популярный телефондордун бири. Чөнтөккө дагы жакшы и колдонгонго дагы аябай сонун телефон. iPhone 15тер бар. Булар да жаңы 69 000 достор. Мисалы экөөнүн айырмасы аз эле да. Акча жетсе муну алыш керек. Акча кичине азыраак болсо, бүйджетке караш керек. Негизи эле iPhone'дун акыркы моделин кубаш керек.
керек. Бул менин жеке оюм да. Бизден көп сурайт, кайсы айфонду алсам болот, кайсынысы жакшы. Эң жакшы айфон бул сиздин акчаңыз жеткен айфон. Себеби ичи бүт окшош. 11ден баштап 16га чейин ушу бир нерсе да. Просто баягы жаңы болгон сайын баасы өсүп кете берет. Андыктан достор, баягы акыркы моделин кубай, ушу акча жеткен алып иштетсеңиздер, даже буу болсо дагы бизде баягы кепилдиктери бар, билесиздер. Сизде булар дагы бар? Булар да бар, айфондордун. Мисалы, мына азыр бизде наличие 15 Pro Max'тын буусу бар экен. Так. Мондай кара түстө 15 Pro Max бул 97 АКБ. Баасы 95 миң достор. Эми бул мисалы дагы жарым жыл гарантияда. Гарантиясы бар да дагычы. Алгандагы гарантиясы бар да негизи. Алгандагы гарантиясы бар, жарым жыл. Магазинден дагы 2 ай дополнительно. Ошондо общий 7 ай гарантия бар. Бул телефонго аябай жакшы. Баасы болсо 95 миң достор. Стекло, чехол жана башка жана айтып өткөн нерселерин баарын коюп беребиз. Коробка бар, а? Коробкалар бар, мына турат. iPhone 12лер, 11лер, 11 Pro'лор, ушулар дагы аябай багандай легенда телефондор, 11лер, караңыздар, монда колго тыпыйган, аябай күчтүү, камерасы жакшы тартат, 14 тартат. Өзүбүз колдонгонбуз, андыктан да совет берип алабыз да. Булардын баасы 33 миң. 256 памяти. Коробкалар барбы? Коробкалар бар, мына турат. Бүт бары документально да. Булар багы бирөөдөн колдон алып, урдалып эми Кудай сактасын, андай темный историясы жок. Чет мамлекеттен келет, көбүнчө Америкадан жана Гонконгдон келет. Ошондой достор. Айфондор боюнча ушундай. Жана ошондой эле Poco'лор бар. Эми телефонду биз ассортиментти көбөйткөнгө аракет кылдык. Мен көп сүйлөй бербей, баягы көргөзөйүн да телефонду алып, элдерге телефон кызык. Доставка барбы ана вес Россия боюнча? Бар. Айфондорду биз баягы такси-таксиден салып бере албайбыз, себеби ишенич кичине жогорак. Кала жүзүндө өзүбүз жеткирип беребиз. Өзүбүз жеткирип, на месте ачып, стекло чехолдору выездной обслуживание болот эми бул жагычы. Үйүңүзгө чейин баягы бизден расстояниясын санап туруп, такси баада эле болот. Мисалы, жеткирип берүү кызматы. Эми бир эң алыс жашасаңыз эми 1,5 миң болушу мүмкүн, эң кымбаты. А так 1000 сом, 800 сом, 700 сомдон башталат доставкаларыбыз. Бул айфондорго. Анан Android телефондорду биздин курьерибиз бар. Курьер аркылуу жөнөтүп жиберебиз. 500 рубль болот, метрого чейин алып барып берет. Ошо стекло чехолдорун кааласаңыздар чаптап беребиз, кааласаңыздар салып беребиз, өзүңүздөр чаптап аласыздар. Poco телефонун көргөзүп кетейин достор. F дебедим, X6 Pro экен. 12ге 512си бар, 8ге 256сы бар. Муну жаңы PUBG ойногондор өзү жакшы билет. Басын айтып кетейин, 27.990 башталат экен. Poco игровой оюндар. Телефондор оюнга аябай жакшы да. Жана ошондой эле Poco'нун арзан модельдери да бар. 14 миңден, 12 миңден, ушу 10 миңден жогору телефондор башталат. Жакшы телефондор, оюн ойной турган. Анан көпчүлүк азыр мода болуп аткан телефондордун бири Honor X9B деген телефон. Достор, мондай 5800 матч. 5800 бе? X9B 5800. Аз көп телефондорду билесиздер, 5 эле миң болот. Анан маалымат үчүн айтып кетейин, биз монтип витрина ачып коюп коебуз да телефондордучу. Булар бүт жаңы. Булар бүт жаңы. Просто эми сиздерге көргөзүш үчүн мону ачып, азырдан даже ачылып элек, мен биринчи жолу ачып атабыз да. Бирок булар активация болгон эмес, жөн эле витрина коюп коебуз. Себеби биз муну койбосок эми эл кандай көрөт? Караңыз, изогнутый экран, 8ге 256 памяти, баасы болсо 23.990 экен. Стекло чехолдору менен ушу башка жерден салыштырып көрүңүздөр. Эми орустардын магазинин айтпай эле коеюн, ал жактан бери 3 миңден 7-8 миңге чейин айырма берет. Арзандыгы боюнча? Арзандыгы боюнча. Бул Android телефондорго. Айфондорго болсо 20 миң. Кеминде 15 миң. Ошондой ба? Мен мунун эмесин себебин айтып берейин. Кенен себеби дегенде туугандар, булар орустардын чоң магазиндери, площади аябай чоң да. Анан бренд, мисалы, эми магазиндердин атын атабай эле коеюн, билесиздер. Алар сотрудниктери аябай көп. Кирсеңиз бир кеминде 6-7 адам жүргөн болот. Аларга зарплата бериш керек. Ал бул андыктан алар биздей баада сата алышпайт да. В принципе, это невозможно. Андыктан бизде ошондой арзан, бирок ишеничтүү. Көп ойлойт, силер кандай кичине подарок албы депчи. Андай нерсе жок туугандар. Бүт официально
гарантиялары менен ушундай. Мынаяктагы адамдарды көргөзүп койгула. Так, дагы Бул жак базар болуп атат. Караба. Сөздөр кандай болду? Жакшы болуп атабар сен? туугандар, анан да баягы маалымат үчүн бир айтып кетчү нерсе да, мисалы көб кечке рекламага мен чыга берет экенмин, анан элдер туугандарыбыз ойлойт экен, келет дагы сразу мени издейт да. Жаңкы бала гана ушул магазинде ушул эмеспи депчи. Баягы бизди мурунтан көрүп жүргөн, баягы биз ачылганыбызга 1,5 жылдын жүзү болсо, мурунтан көрүп жүргөн адамдарга эми мурун адам аз эле чындыгында өзүбүз иштейт элек, өзүбүз чыгып, өзүбүз жумуш кылып, азыр физически жетишпей калдык. Баягы мен ар бир адамга чыгып, өзүм тейлегенге мен жетишпей калып атам туугандар. Анан азырынча мен көп багына операционный жумуштар менен тетиги бурчта отуруп калам да. Баягы компьютерде жумуш кылыпчы. Анан көбүңүздөр баягы мурунку видеого жазыпсыздар. Адам тоготпой калган, ушу бизди карабай калган, акчасы көбөйгөн жана башка ушундай комментарийлерди окудум. Чындыгында эми жылмаюу пайда болду туугандар. Андай ойдон алыс болуңуздар. Просто эми баягы туура түшүнгөн адам түшүнөт. Жумуш ушундай достор. Анан ушул учурдан пайдаланып биз эме кылалы. Биздин сотрудниктерибизди да баягы бир-эки тааныштырып көргөзүп кетели туугандар. Жүрүңүздөр. Алтын. 2 мүнөт. 1 мүнөт. Туугандар, могу жигиттер сиздердин кызматыңыздарда болот. Мисалы келип туруп эле баягы мен жетишпей калам, же мен жок болуп калышым мүмкүн. Ушул жигиттер сиздерди тосуп алып, мен кандай консультация берсем ошонун баарын булар дагы билет. Мен кандай скидка кылып берсем булар дагы ошону кылып берет туугандар. Андыктан беймарал кайрыла бересиздер. Бул ушу аты Алтынбек. Ассаламу алейкум. Кызматыңыздарда. Ушу биздин магазинге келе бересиздер. Бизде көбүнчө азыр неме болуп калып атат да. Баягы клиенттерибиз келип, жана YouTube'дагы бала гана деп издеп бизден албай кетип калып атат. Келе бериңиздер, мен бир тууган иниси болом. Башка акалар дагы бар. Колдон келген жардамды кылып беребиз. Шефтен чакырган. Постоянно ушулар ушул жерде Бул болот. жака мол Булар бардыгы ушул жерде. Бул биздин домбулабыз. Беймарал ушуга кайрылып берсеңиздер болот достор. Ушу биз кандай кылып сиздерди карасак, бул жигит дагы бизден жакшы билет. Баягы стекло, чехол, баягы бүт нерселерди ушул кылып берет өзү. Мен баягы сүйлөгөнүм эле болбосо, бул жерде туруп, бул мынча жумуштун баарын кылган жигиттерибиз ушулда. Сиздерге баягы телефондорду активация кылып, сим карталарга коюп, чехолдорду коюп берген жигит ушул болот. Аты Хусиндин. Андыктан бул досубузга да келип, беймарал кайрылып, ушу жигиттерден содаңыздарды кылып, эме кыла бересиздер достор. Ошондой. Айым Хумойдинди билесиздер. Чаш койлойм, көрүшпөй эле, кандайсыз, жакшымысыз? Жок, эми просто видео тартып экенсиздер. Ассаламу алейкум. Бизди күзөтөдүгөн акаларыбыз, опаларыбыз, хаммаңызга yana bir салам алейкум айтабыз. Telefonlarda aytdingizmi? Chotkimda skidka qilib beryapmiz. Belgilaymiz, bizga arzon bo'lsin. Bilasizku, biz faqat shu tushirishga, skidka qilishga biz nimamizda qo'limizdan kelgancha arzon qilib beramiz, skidka qilib beramiz. Yana nima gaplar? Gap shunday to'g'anlar, biz ekөөбүз азыр көбүнчө алымкан болуп калганбыз. Бирде бар, бирде жок. Магазинге келесиздер, биз азыр көбүнчө операционный иштерге көп басым жасайбыз да, себеби баягы компьютерде отуруп иш кылып каласың. Бул жигит телефондорду алып келип башка кылып биз жок болуп калабыз. Андыктан биз жок болсо коркпой ушу жигиттерге келип, жаман ойлобоңуздар. Биз эми бирде жетишесиң, бирде жетишпейсиң, бирде манайың жок болуп калат, мисалы күлүп Ишке чыкпай каласың. ошондой болуп калат. Анан баягы көп сөздөрдү окудук, эми биз күлүп коебуз, не дейсиз? Хоп деп коебуз эми. Анан омин деп коебуз. Жок, ана күлүп койдум дебейсиз. Күлүп коедум дедик. Куда касалдым эле ана. Караса. Туугандар, анда бир акцияны айтып кетейин. Азырына биз саткан айфондорго ар бир ушу жаңы жылга чейин либо мондой машинкаларды беребиз, белек кылып. Кандай? Мондой Фенби? фен, утюжок, буга айымдарга. Бу точно кошуп бересизби? Точно кошуп Эжелер беребиз. кесе гана бересизби же Жок, кандай? биз любойно кошуп беребиз. Эркектерге Эркектерге да кошуп беребиз. Жетеби мындан көйлөй.
Курдан кычалар болгоңуздар, караңыздар достор. Мына болгону айтып коесуздар. Бул только YouTube'ду көрүп келген туугандар. Промокод Кыргызбай болсун, а? Промокод Кыргызбайдан келдим десе, ушундай фенди просто ала бересиз. Бирок айфондорго гана. iPhone'дорго гана. Любой iPhone му жакан? Любой iPhone, жаңы бу 11, 16 айырмасы жок достор. Ушундай фендерди эже карындаштарыбызга ошо белек кылабыз. Белек бергиле. Эгер бул болбосо байкелерди алат дейм. Бизге дагы дейт да. Мону машинкаларды берели байкелерге. Сакал алгыч, чач алгыч, окантовка бул чекестен тандап ала бересиздер туугандар. 3 насадкалар менен. Бунда эле басы 1200. Фендер 1,5 миң, 2 миңден ошолор белек болот. Келесиздер, аласыздар, кете бересиздер. Болду. Дагы эмне жөнүндө айтып берсек? Арзаныраак телефондор бар, WhatsApp'ка, YouTube'ка эле жөн эле мындай. Бар. Эң арзан телефонубуз бул Redmi A3X деген телефон. 5990 рубль болду азыр бүгүнкү күнгө. Буларды биз мурун 5000ге саттык, 4990. Тилекке каршы азыр баалар өскөндүктөн, туугандар азыр баалар ушундай болуп калды. Жана стекло чехол барына коюп бересиң деп атпайсызбы? Ушул телефондорго стекло чехол отдельно болот. Себеби бул өзү минимальный баада коюп койгонбуз да. Будан бизге өзү негизи багандай Клиент кармаш. Клиент кармаш үчүн ошондой түшүндүрүп берейин. Биз заработок болсо ошо чисто стекло чехолдон калышы мүмкүн. Ушундай туугандар 64 гигабайт 5990 рубль. Эң арзан Нормально экен да, компьютер. Эми чындыгын айтканда 64 аз, азыркы заманга аз, бирок көп колдонбогон адамга жетет. Мисалга чисто связь болсо ошондой жетет. Redmi'нин түрү бар. Деги эле ушу телефондоруна бир көргөзө кетсек, ошо 5900дөн баштап 37000ге чейин Redmi. Ортолору бул мына Redmi Note дегендери 14000ден башталат, 13990дон. Иши кылса баягы сиздин чөнтөгүңүзгө, сиздин бюджетиңизге ылайыктап тандап беребиз. Андыктан беймарал келе бересиздер. Телефондор эми бүт эле баягы алуу десе болду деген эмес да. Андайга бу 6000дик телефондор бар. Бирок баасы өскөн сайын баягы ичинде иштеткен мээлери, процессорлору күчтүү болот. Канчалык көп кымбат телефон алсаңыз, ошончо көп колдоносуз деген сөз. Сизге көбүрөөк кызмат кылып берет. Ошондой. Infinix деген жаңы маркалар бар, Honor'лор бар, Huawei'лер бар, дамнелер бар. Ошо бүт эле iPhone'дон баштап, даже мына Itel деген жаңы чыккан телефондору бүт баары бар. Хас телефон бар экен, да? Заказ берсе, сизде жок телефон болсо, алып бере аласызбы? Популярный телефондар болсо алып бере алабыз. Мисалы баягы колдонууда көп Россияда колдонгон телефондар болсо алып беребиз. Анан могу беспроводной наушниктер боюнча да кичине маалымат берип кетейин. Булар арзан наушниктерди билесиздер. Микрофондору көп, бирде жакшы иштеп, бирде анча иштебей калган учурлар көп кездешет. 1000 сом, 2000 сомго аласыздар. 300-400 сомго анан туруп эле иштебей калат. Ошондойлор үчүн тукандар мондай жакшы наушник алып келип койдук. Булар связьга чисто, микрофону жакшы, 3,5 миңден жакшы наушниктер бар. Текшерип көрдүк. Көрсө бул чисто сүйлөшкөнгө да. Музыка уккан болсо мына 1500дөн баштап Hoco деген фирманын наушниктери, AirPods'тор бар. Кааласаңыздар, иши кылса выбор көп. Наушникти да каалаган стаканыңыз кандай бул? Кандай? Стакан бул да наушник, азыр мына суук түшүп калды. Кофе ичип кетип атабы деп ойлоп калышы мүмкүн да элдерчи. Мунун ичинде мондай наушник, мондай стакан обычный эле. İçini açsanız daha bir stakan. Бул стакандын ичинде наушник. Муну ачып, чай ичип койсоң, чай ичип койсоңуз да болот. Мунусун алып жүрөсүздөр. Ушундай дизайнда наушниктер бар. Белекке сонунда. Канча бул? Булар 1500 эле. 1500. Дагы эмнелерибиз бар? Powerbanktар бар экен. Иши кылса телефонго керектүү аксессуарлардын баары эле бар. Жада калса тиги мультиварка, плитадан баштап кышка мондай алып келип койгонбуз. Печка. Печка. Печкалар туугандар. Мисалы кээ бир домдордо баягы отоплениянын күчү жетпей жаш балдар менен бар. Жаш балдардын астына коюп койсоңуздар, баалары 3990дон башталат. Эмнени эмнеле? Жаңы электроэнергиясын көп жебейт булар. Экономичный да. Мондай сайып коесуздар, сенсорный управлениясы бар. Температураны дагы тандасаңыздар болот. Андыктан ушундай жаңылыктарды киргиздик. Бир комнатты жөн эле 15 квадрат метрде кичине ысытат. 20 квадратный метрди ысытат буюрса. Ошондой. Могу жерди өзгөчөлүк кылып мындай
мына Йота, МТС окшотуп ушундай кылып коюптур. Телефондордун да коюп коюпчу мынаяка. Молодец, өнүгүү бар да. Туугандар, бул жерде эми баягы самый популярный телефондорду алып коюп койгонбуз. Мисалы, Samsung'дан бир ойну, Redmi'ден бир ойну. Баягы жаңы келген телефондордон бирден коюп коебуз. Бирок эми баягы iPhone'дорду койбойбуз. Баарыңыздарга түшүнүктүү причиналар менен кымбат да. Мисалы, коюп кечке саят койсоңуз зарядда турат. Анан батарейкасы поезду келип калат да. Андыктан аны койбойбуз. Алар бүт витринада. Akamiz uzr gaplaringizni bo'lib, akamiz Qirg'izistonga olib ketar ekan. O'nik telefonda. Shu ma'lumotni berib qo'ying Qirg'izistonga. Berdingizmi? Бердик, уже ал жөнүндө айттык, регистрация боюнча. Чтобы eslatib qo'yaverdim, esdan chiqib ketmasin. Видео тартып аяга коюп коем азыр, отзывдар бар. Дагы эмне, анын видео регистраторлор, баягы эле видео регистраторлор достор, баягы эле Көбүрөөк айтыңар. фирмасы жакшы да, мындай өтө кымбат эмес. Мисалы жана 70 май дегендер азыр популярный болуп, баасы көтөрүлүп кетиптир. 10 миң. 10 миңге бизден 5 штук алсаңыздар болот. Мисалы, бул да баягы эми негизги функциясын аткарат. Туура эми 70 май менен муну салыштырып болбойт, бирок качество сайбай тунуп мондой жакшынакай коесуз. Ичи сыртын тартат. Өтө чоң эмес, көзгө көп мындай илеше дагы бербейт. Мындай безопасности да, могу салон ичин тартып турат, бул сыртын тартат. Type-C зарядка түшөт. 2500 болгон. Машинаңызга каласыз коюп коесуз, эми сактыкка жок дейт. Туугандар, ошо сакка кордуктарын айтып коем мен ака. Алып коюңуздар, чындыгында ДТП маселеси, бирөө жарып токтоткондо, клиент чыгат, башка болот, кечке жолдо жүрөбүз, 2,5 миң мындай эле акча чынапчы, мына Кудай сактасын. Мындай жаман иштерден алыс болойлук, бирок угуп атабыз, көрүп атабыз да. Видео регистратор көп жерде пайдасы тиет туугандар, алып коюш керек. Чисто бул реклама үчүн ушул жерде эле эмес, башка жактан деле алып туруп мындай коюп коюңуздар. Мына чет жерде жүрөбүз. Били болбойт, чындап били болбойт. Өтө опасный мыяктачы. Так, Москва чоң. туура айтасыз. Бул жак ушундай, анан эми мындай сааттарыбыз да бар, аксессуарлардан. Apple Watch туугандар, алып көргөзөйүн. Подаркага, Подаркага белек экраныңыздар. Бул баягы Apple Watch'тун копиялары, люкс копия деп коет го. Мисалы 40 миңге алдыңыз эмне, бул мун басы 3,5 миң да. 3,5 миңге алдыңыз эмне. Эми, конечно, оригинал алган жакшы, бирок бул эми баягы биринчи очередь бул аксессуарда. Биринчи кызыгуу болот. Алып ушу тагасып бир 2 айдан кийин уже мунда зарядка сайыш керек күндө. Адам деле тажайт экен да. Анан жатат, бир жерде эле калат. Андыктан ушудан деле алып көрсөңүздөр болот. Мен бир ачып көрсөз берейин. Телефонго окшошпу? Бул телефонго окшош, ушу Apple Watch чалса алат, монда ачылат, коробкалар бүт оригиналдыкындай да. Монда распаковка кыласыз, өзүнчө оригиналда ошо 40 миңдиктер да ушундай ичтеричи, дизайндары, мисалы мына яблокалары бар, жангандары, ремешоктору монда отдельно келет. Мына ремешок ичинде. Сааттын өзүндө көргөзүп коеюн. iPhone'га окшош. Эми iPhone сааты да, мындай жандырганда да яблочко болуп жанат. Азыр муну зарядтарды көрөйүн. Жандырып көргөзүп беребиз. Анан телефонго уланат, любой телефонго улана берет. Жанагы Android'го деле, iPhone'го деле азыр мунун заряды жок окшойт. Вот. А так яблокалар жанып полный багындай беспроводной зарядкалар менен болгону 3500 рубль. Алып, азыр жаңы жыл болуп атпайбы? Белектерге берип, ушундай бириңиздер кубанып турсаңыздар болот. Өтө кымбат эмес. Жакшы баада, жакшы качестводагы сааттарыбыз ушулар. Ушундай. Авиакассаларыбыз бар, достор. Билесиздер, ушу биз кызматтабыз. Эң арзан бага көтөргөнгө биз кызыктарбыз. Анткени бир адамга сатып эле баягы көбүрөөк пайда көрүп калбастан ушу мекендештерибизге жакшы баа болушунча. Анан да скидка боюнча айтып кетейин. Туугандар, бизде мына турган баалар, булар и так уже крайний баалар да. Негизичи эң арзан кылып сатабыз биз. Эми магазинибиз бар да. Аренда бар, башка бар. И так баанда арзан сатабыз да. Кээде түшүп бере албай калабыз. Капа болушат, кээ бирөө атайын келдим эле. Бирок ушу эң арзан баа турат. Мисалы, будан арзан тапсаңыз, биз ошол баада кылып бергенге всегда даярбыз. Только подтвержденно, мына магазинде ушунча туруптур деп мага көргөзүңүз. Мен мына болду дейм, мына алып кетим ушул баада. Вот, а так башкаларга окшоп арзан, бизде арзан келиңиз деп туруп анан берге 2-3 миң кымбат коюп алып, анан ушу сиз келип калыпсыз, ушу сизге 2 миң түшүп берейин демей жок да. Мисалы, проще да адамгачы азыр убакытты билесиздер, аябай тар.
келет адам карайт, мынча экен, туура келет, алат кетет. Анан баягындай ар бирибизге тартышып отурсак анда көп убакыт болуп калат да, эми бере бербейсиңби, эми мага эле берип кой дегендерчи. Вот маалымат үчүн айтып кетип атам достор. Колдон келсе чүрүп беребиз. Всегда исключение барбы, положение киргенге аракет кылабыз. Бирок ошо чехол, стеклосун обязательно коюп беребиз. Ушундай. Авиабилеттер боюнча Авиабилеттерибиз бар. алыңыздар туугандар, скриншот кылыңыздар, алданбаңыздар. Канча реклама кылсак да авиабилеттерди башка жактардан алдын алдангандар көп. Скриншот кылып жөн эле WhatsApp'тан статусын көрүп турсаңыз керек болуп калат. Авиабилет телефонду сакындырып. Анын номери отдельно чыгат туугандар. Авиакассада кайрылуу бересиздер, алып беребиз, тоже арзан баада. Мынаяктан нелер көргөзөлгөн? Эми бул жакта аксессуарлар бар, көбүнчө. Ошо аксессуар Кегиле. Рекламага кеп калдыңыздар. машиналарга, держательдер бар. Кандай держатель бул? Бул беспроводной зарядкасы менен. Мисалы жаңы айфондоруңуздар болсо, Samsung'тардын S варианттары боло турган болсо, беспроводной зарядка кабыл алат да. Шуну коесуздар, заряд алып кете берет. Бул зарядка коесуңар. Кармап кете берет. Тез зарядкалар бар. Могуларды айтып кетейин достор. Кымбат зарядка тура 1500 баасы. Кээ бириңиздерге бул кымбат көрүнөт. Неге бул фикс прайста 100 сомдук нерсени 1500гө сатып алыптыр деп ойлогонуңуздар. Булар Хоко фирманыкы. Бул телефонду 95 ватт, бул 95 ватт деген өтө тез зарядка. Эгер телефонуңуз кабыл алса, ошондой зарядканы 0дон 100%га 20 мүнөттө толтуруп берет. То есть бул особенно таксиде иштегендерге аябай керектүү нерсе. Себеби телефон кызып баягы ысып кеткен себеби ошо арзан зарядкаларды алып коюп алабыз. Билбейсиң да 150 сом болсо ким эле эконом кылгысы келбесин. Зато телефон батарейкасына да зыян, телефондун өзүнө да зыян, анан сиз иштеген адамга да зыян да мындай. Телефонуңуз ысып көтөрө албай турса, муну коесуз, тез эле заряд алып калат, бул ишти кыла бересиз. Телефонго да жакшы, өзүңүзгө да жакшы. Переходниктер бар экен. Переходниктер бар, зарядкалар бар, түрү бар, эч кылса чехол, стекло, бүт бары бар. Анан могу беспроводной зарядка деп тиги Samsung'ту да айта кетейин, Samsung'тарды айтпай калыптырбыз. Аке, кечиресиз. Эжеке, саламатсызбы? Мен алып алайын. Samsung'тардын түрү бар. Анан могу S24 Ultra'ндагы алып келип койдук. Наличие баягы кымбат телефондорду алып келип койдук. Бул азыркы күнгө 86500. 12ге 256. Мен жана магазиндерден көрдүм. 120 миң экен. 120. Бизде канча? Бир 30 миңге арзан болуп атат да. Samsung'га 1 жыл гарантиябыз бар. Билесиздер, таксиге ручкалар менен Samsung'тун бүгүнкү күнгө эң күчтүү телефондорун берүү ушул болот. 86500гө стекло чехолдор менен. Ушундай буларга да акция. Вьетнам туугандар. Көп айтат, Вьетнам жакшы дейт, негедир? Биз ага кошулбайбыз. Любой заводдон чыккан эме Samsung бир эле нерседен жасалат, просто место сборки Индия болуп калышы мүмкүн, Вьетнам болуп калышы мүмкүн. Эми көпчүлүктө ошо элдерде ошо сөз жүрөт, Вьетнам жакшандыктан биз Вьетнамдан алып келип койгонбуз. Мына ушундай достор. Кыскасы кабелдер, стеклолор, чехолдор. Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Келиңиз, телефон алып атасыз. Алдыңыз. Кандай телефон алдыңыз? Redmi 12. Машалла. Жакшы. Кимге алдыңыз ака? Кыргызстанга жөнөттүм деп, Балар кандай болду, байке? Жакшыбы? Бар жакшы. Интернеттен көрүп келдиңизби? Биринчи жолу эмес, 3-4 жолу алып кеттим бул жерден. Кайсы каналдан көрүп келесиз? Авиасторда. Авиастор өзүбүздүн. Мына телефонумда ушу телефон ушул жерден алгам. Бул кандай телефон? Бериң бир реклама алып коюн. A15 беле. A15 экен, э? Канча болду муну алганыңызга? 5-6 ай болуп калды. Кандай иштеп атат? Жакшы. Эң жакшы. Рахмат. Демба Кандай экен? Навигатор, навигатор бар. Навигатор колдонбойм. Башка нерселер эмеде, мына навигатор колдонуп көргөнүм бар. жакшы. Өздөрү совет берип ушул бала эмеде алгам. Көрөсүн байке, жакшы күнгө иштеттиңиз. Сизге да рахмат. Живой отзывдарды алып көрүңүздөр. Ушундай достор, барыңыздарды күтөбүз. Тугандар чагылабыз анда бияга. Тарткан отзывдарды коюп берелик. Ошону менен коштошобуз мына ошол видеодо. Булагабыз мынакей iPhone 16 алып бер. Куттуктайбыз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Кандай чувство болду? Чувство ошондой эле. iPhone 16 ушундай эле экен. Мен 13 Pro Max көтөрөм да. Мына жерде кнопкасы эле өзгөчө болсо, ошондой эле экен. Канчага алдыңыз, канчага түштү? Мына алдыңыз деймисиз, а? Канчага түштү? 130га түштү.
Свети ушундай 130 же кандай шеф бул жагы? Ушундай 130, любой эле түз ушу бизде 130. Канча памяти бар эми муну? 256 бул iPhone 16 Pro Max. Не кошуп бересиңер эми буларга? Буларга буюрса стекло менен чехолду кошуп беребиз. Баягы ар дайым Стекло кошуп койдуңузбу берге дейли. Ооба, стеклосу коюлду. Любой телефон алса кошуп бересизби? Көпчүлүк телефонго бир 80% телефонго кошуп беребиз. Баягы кээде арзан телефондор болот, бюджетный, өтө бюджетный. Ошону баягы элге чөнтөгүнө жакшы болсун деп мындай стекло чехолун эсептебей алып койгонбуз да. Стекло чехол кошуп берилет. А так в целом бир 80% телефондорго стекло чехол кошулуп берилет. Ошондой. Зарядниктери мунуку өзгөчө болсо керек, а? Мунун өзүнө Type-C'ге Type-C, мондай коробка. Redmi'nin Type-C'leri түшөбү же? Негизи түшө берет, сайсаңыз заряд ала берет. Бирок ага сайбаш керек да. Жок, кете берет, iPhone батарейкасы өлөт да. АКБ дегени бар. 100 болот, жаңы алганда кийин өзүнүкүнө сайбасаңыз баягы АКБсы бат түшүп, кийин телефон заряды кармабай калышы мүмкүн. Андыктан биз всегда баягындай совет беребиз. Монда оригинал блок 2500 рубль турат биздин магазинде. Андыктан ошону кошуп алыңыздар. Анан стекло чехолдорун биз мондай оригиналдарын беребиз, туугандар. Любой кандай аласыздар. Мисалы арзаны, кымбаты, прозрачный, жанкындай MagSafe менен иши кылса көңүлгө жакканын, анан мондай Remax деген жакшы. Канча сомдук стекло негизи? Негизи ар кандай сатылат ар жерде. Бирок эң кымбат, эң жакшысы ушул. Мисалы баягы орустар келип калат, башка болот, аларга 1000ден сатасың да, 1000-1500 миңденчи өздүклөргө 800 сомго коебуз. А бирок бизден телефон алгандарга бул бекер. Ошондой. И чехол да бекер. Ушу 130 миң бересиз, стекло чехолу, жанкы настройка, аккаунт, жана башка нерселер бүт бар ошонун iPhone көтөргөн болсо өткүрүп берүү кызматтары кандай? Өткүрүп бере Оны аласыздар? өткөрүп беребиз. Азына аккаунттан ооба өткөрүп бердик. Байке, Кандай? ачсаңыз кандай болду? Өттү. Ошо өзүңүздүкүдөй эле болгонду. Эски телефонуңузду көргөз коелу. iCloud'дан ачып бересизби? Туугандар, мындай бул заслуженный эмеге чыккан да. Пенсияга чыкты официально. эмне бул? Бул 12. Аркан бул терминатор болуп калыптыр Байкемдин телефону. Муну сатасызбы эми эмне кыласыз? Алып коесуздарбы? Муну аласыңар. Перенос завершен дейт. Ичинде эмне болсо ошонун баарын өткөрүп бердик Байкеге. То есть контакт, короче, даже сүрөт полный өттү мына. Мунун баары акысыз. Андыктан келе бересиздер. Анан шефтин Маринонун 6-быктан чыккандан кийин продукт дүкөндөрү бар. Постоянно алам. Ал сизди жана акыбалдын да. Куруттардын түрү бар. Бир 20-30 түрү бар да. Мен кече алып кеттим. 50 бир 20дай түрүнүн бир 25 алып кеттим мен өзүм. Курут, сүзмө, чучук, продукция бар. полный бар да, кыскасы. Алма, салма, рулеттерге чейин бар. Если что, иштеп убактыңыз кандай? 9-дан 12-ге чейин. 9-12-чейин. Доставка бар? Бар, полный үстү. Ооба, келип, бул жак келгенче продукт кылып кетесиз. Насипчин ака бизге дагы, жоксун. Бул акабыз, ассалам алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Телефон алдыңыз сиз дагы? Ооба, мен да телефон алдым. Кыргызстанга салайын деп. Кыргызстанга? Ооба. Балдарга кандай? Жок, бул подарка ушу. Подарок. Бул эми WhatsApp сатсакка кирет. Ооба. YouTube'ду окуйт, Instagram, TikTok, Free Fire'ларды көтөрсө керек, а бул, а? Көтөрөт, бул жакшы Телефон кем калышпайт го. iPhone'ду албагылы, авто буну ушуну көтөрүп чоңойгонбуз го биз. Мен память канча пул айта кетейин, ошо эмне болуп калды, как раз бул Samsung M15 деген телефон, 6га 128 болот памяти. Анан булардын да особенно эмеси 5G. Анан баасы да өтө кымбат эмес. 16500 рубль. То есть 5G үчүн бул аябай жакшы баада. И булардын батарейкасы 6000 мач болот. То есть башка телефондор 5000 мач. 5000, 4000 ушундайлар. Булар 6000. То есть батарейкасы күчтүүрөөк. Кичине бир 2 саатка сизге көбүрөөк кызмат кылып бере турган телефон ушул. 3 камера, стекло чехолу бекер буга. Ошо мунун ичинде шнур болот. Блок отдельно. Блок салынбай калган, аз билесиздер. Андыктан блогун отдельно аласыздар. Ошо экрандары тунук, аябай жакшы телефон. Бул не только WhatsApp, YouTube, бул жанкы күнүмдүк анча-мынча оюн, күчтүү приложенияларда көтөрө турган телефондордун бири. Эң популяр. Эми PUBG-ны ойнойт, бирок низкий настройкада. Чынын айтыш керек да. А бирок күнүмдүк колдонууга аябай жакшы телефон. Колго дагы өтө чоң эмес, кичинекей. Баягы ата-энелерге, чоң улуу мундагы кишилерге аябай ыңгайлуу. Өтө жакшы. Анан мына кызматынан айтып коелук. Прекрутил. Мунаны канча бунун баасы? Бул 4000 рубль. 4000 рубль. Муна айтып берейинби? Москвада Портер мингендер, Матиз мингендер, Nexia мингендер, Getz мингендер,
жана башка машина мингендер көбүнесе аккумуляторсуз отуруп калат. Чындыгында аябай проблема да. Жумушка шашканда, башка шашканда көзүң чачырап калат. Чындапчы мынаны көрүп сүйүндүм. Мен дагы Сразу жана кыласың, бүтөт, ишиң бүтөт. Жакшы иштетип көргөн элем да. Жазда ошону иштетип жүрдүм эле. Азыр бул жерде көрүп калдым, кыргыз кошуп алдым. Бул фонариги дагы бар экен, а мына. Фонариги бар. Эгер буга жок, мен чоңураак машинам бар десеңиздер, ой чоңдор дагы бар экен. КамАЗ, СамАЗ, трактор, комбайндарга чейин жүргүзө берет. Мына кандай? Эми комбайн, КамАЗды так айта албайм. Мунун тарыхын айтып кетейин мен. Кече биринчи суук түшкөндө көчөгө чыктым. Баягы без ключевой доступ машинада бардым, машина ачылбайт да. Ключту унутуп калган окшойн деп сумкаларымды карасам, сумкамда туруптур. Бирок эчтеке жок. Аккумулятор отуруп калыптыр да, көрсөчү. Болсо жаңы машина. Эч нерсе жок. Мындай күзгүлөр да ачылбайт, эчтеке болбойт да. Кийин ключтун да өзүн чыгарып эшикти ачтым. Завод этилбейт. Себеби аккумулятор отуруп калыптыр. Анан эмне кылсам, бирөөнү чакырсамбы, ага чалдым, буга чалдым, жок. Анан жана шеригим Хомойдун айтып калды. Месси иштеп кетти да, өзү жакшы иштейт да. Мага караганда чын. Ушундай алып келели деп анан барып, бирөөнү алып келип өзүбүз колдондук, азыр машинада жүрөт. Анан сайып туруп бир басты эле, кетти. То есть 1 саат убактым кетти, күтүп калдым да. Эгер жанымда болгондо сразу 5 мүнөт алып турдум, кетти. Андан кийин ошо жаныма салып жүрчү болдум, бирок азыр нормально иштеп атат. Анан кой деп ошо 2-үчөөнү алып келип коебуз, жакшы кетип атат. Жакшы кылыпсыздар. Тарыхы ушундай. Кыргызстанга жөнөтөсөң булар подаркалар да, иншалла мына. Пока насип кылсын, телефонубуз жакшы күнгө иштейт. Ишиңизге ийгилик, шеф. Салам жолдоп койсоңуз болот. Айылдагыларга, Айылдаштарга, бардык кыргыз элине салам жолдойм Москвадан. Ушул магазиндерге келип соода кылгыла. Жакшы экен. Монда бир кошумча кошуп кете турган нерсе, мондай чектерди беребиз. Бул гарантийный талон. 1 жылдык гарантия. Samsung'larga 1 жыл гарантия. Анан Кыргызстанда азыр регистрация маселе болуп калган телефондор. Анан коркпойбуз. Мисалы регистрациясы же мына бүт нерсени полный, мисалы любой ушу чет мамлекеттен телефон алып келсеңиз, Кыргызстан аймагында регистрацияга өткөрүш керек болуп калды. Бул 600 сом болот экен акысы, то есть бул мамлекетке төлөнө турган акчасы официально. Вот, андыктан адан коркпой. Мисалы башында биз маалыматты билбедик да, чындыгында кандай болот, эмне болот, жаңы система киргенде билбейсиз го. Көп баягындайлар болду. Азыр эми бир нукка түшүп калды. Телефонду аласыздар, барасыздар, 1 аптада регистрация кылып, аны болсо тиги колдонгон адамдын атына эмес, границадан алып өткөн адам кылыш керек экен. Түшүнүңүздөр, а? То есть сиз акамада түшүндүрүп бердик, апаңызга жөнөтүп атасам, эми апасы азыр Кыргызстанда да. Кыргызстанда атына кылса, границадан чыгып өткөн эмес, ага регистрация болбойт. Только мисалы менен бербесеңиз, ушу мен барып, ал оңой эле, 5 мүнөттүк иш экен. Сим карта саласыз, Кыргызстандан СМС келет. Телефонун каттоодон өткөн эмес, мына өткөрүп ал депчи. Онлайн басасыз, киресиз, фамилия жөнүн жазасыз, 600 рубль төлөйсүз, сом төлөйсүз. Болду, ошо менен иштей берет. Ушундай. жакшы ишиңизге ийгилик кылайбыз. Тынч болуң, шеф. Байке, мону салып Жакшы берейин. күндөр иштетсин. Насип кылсын. Кыргызстанга кетти бул, а? Кетти. Болду. Байке, келип туруңуз, а? Видеону аягына коюп коебуз. Видеону аягына коюп коебуз деп iPhone 15 Pro Max. Ака, ассаламу алейкум. Түшпөйсүз. Жүзүңүз көргөзбөйсүз. Короче, конфиденциально. Алып атыптыр байкем, түшпөйм дейт. 15 Pro Max канча? 15 Pro Max 256 титан, көк титан бул. 117 000 баасы. Тоже стекло чехол. Жана iPhone 16-ны кандай кылып берсек, муну дагы ушундай кылып беребиз буюрса. Ушундай тургандар. Айфондор жаман катуу кетип атат. Эми сиз акыркы реклама кылганда кетти, а? Көз тийбесин. катуу эле кетти. Кудайга шүгүр. Анан азыр биз бүт айфондорду алып келип койгонбуз да. Мурун под заказ болчу да. Анан азыр кичине жаңылык киргизип, азыр ал жөнүндө да кенен маалымат берип кетебиз. Азырынча ушундай. Мондай чехол стеклолор, мисалы чехолдун түрүн азыр байкем өзү тандап алат. Стеклосун коюп беребиз. Жакшы. Бир ачып түшүп койбодуңуз да. Бирок Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Ар дайым элдин кызматында боло бериңиз. Айфондор болсо заказ бериңиздер, чалып байланышыңыздар. Агам ушул жерде иштеп убактыларынан бардыгын айтты. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт. Келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.